Мындай турганда дагы чаткактар дагы кенен экен да. Өткөндө. Бул атты эртеге чоң улактар болсо да салып чаап көрүп алса болобу эгер? Ооба, ону да байыш улак берип атат го, ону да салып көрсө болот. Ата теги күчтүү, бул жаш. Ошол жерге салып көрүп алса болот, ошондо сүйлөсөк. Эриктин бою, Эрик, боюң канча? 1,60. 1,6 канча? 1,69. 1,69, 1,70 экенсиң да. Мына Эрикке ченеп алсаңар болот. Ат. Ассалому алейкум, достор, Улуттук спорт каналынын катталуучулары жана жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр, көк бөрү көрөрмандары. Октябрьский жерине келдим. Октябрьский жеринде, эсиңиздерде болсо, бир улакта Шекенованын көк атынын балдарын тарттым эле. Мына ушул жаңасы баласы баасы келсе сатабыз, жарыялап коелу дейт. Аттын ээси менин жанымда турат. Кеңеш аке, ат тууралуу бир эки ооз, атасы тууралуу айтып бербейсизби, мунун атасы? Ассалому алейкум. Атасы 7-8 жыл мурда өтө күчтүү ат болгон да. Ал 2014 Жаныш аке байыштар улак бергенде, ошол жерде төөлөргө, топоздорго тиштеген атасы. Ал жакта жасалып аттарга тиштеген. Мунун атасы күчтүү болчу убагында. Чоң ат эле бирок, а? Чоң ат эле. Ошол аттын баласы. Ошонун баласы. Жазгы асы. Жазгы. Жазгы эки асы болуп калат. Быйыл чаптырдыңыз окшойт, а? Быйыл бир эки салдырдым, ооба. Сымкатта көргөндөй болдум. Бир эки салдырдым, ошо тизгин менен эле талкуулап атат го. Оокаты барып атат. Бою бийик, а, канча бар? 60тан бийик. 60тан бийик, а? 62 болду окшойт. Болду, токтотуп тура бер. Анан баягы мүнөзү, эмелерин дагы айтып өтсөңүз. Мүнөзү жоош, адамга жакын, караганга жакшы да. Мен ушу жакшы клиент болсо сатайын деп атам эми. Баасын айтабызбы же? Баасын эми кызыккандар болсо чалат да, сүйлөшөбүз. Атасын 35-40 миң долларга берип койгон ошол маалда, 70 миң доллар деп. Атам сатпай койгон да. Мен жакындатып тартып коеюн бир. Алло. Чоңдугу чын 1,60тын үстү экен. Анан узун дагы, куруш дагы экен. Эрик, буруп тур, нары көздөй дагы айдап койчу. Эй, жаман буруш калдың мына. Болду, болду. Чаткактарын да тартып коеюн. Мынакей, достор, мен бул калган жагына эмелерине кошуп коемун. Улакта видеолоруну, анан кызыккандар болсо ат ээсинин номерин калтырайын, ошол жерден чалып байланышсаңыздар болот. Кен Кеңеш ака, миллион сурбу, октябрьскийликтер ошентип коет экен муну. Каалоо тилек укаңызга айтып, атты да тааныштыра кетели. Ошо эреже баарына каалоо тилек, баардыгы жакшы кабыл болсун, ошо улак тынч өтсүн, жакшы өтсүн. Эсламан баардыгы келген меймандар жакшы үйлөрүнө жакшы эсламан кайтсын. Улак таза болот, жакшы болот, кудай кааласа жакшы кетсин баардыгы. Ошо акам берди ат кылып мен деп, ошону алгам ошо. Көк аттын балдары 7-8 жыл мурда көк ат лидерлер да. 35 миң долларга бербей койгон. Ушу жакшы аттын баласы. Ошо минип атабыз эми тарбиялап. Тукумун үзбөй улантып кетели деп эметип атасыз да. Чындыгында булар да бойлуу чоң экен, а? Чоң. Бул эми тарбияланып атыптыр да. Ооба. Жаңасы да. Жакшы экен. Мынакей, достор. Канча карап туруң. Акам кеңешкен башында. Орусада. Таза чыгып кетсе тай. Караматтыктар. Бирок Америка караматтыктарда любой тармакта кыйын. Таза эле.